Баланын китеп окуу көндүмдөрү башталгыч класстарда толуккандуу калыптанбаса, анын мектептеги, мектептен кийинки окуусуна, ал эле эмес кийинки турмушунда да түрдүү тоскоолдуктарды жаратат. Башталгыч класстан тарта окуу көндүмдөрүн өздөштүрүп, китеп окуу маданиятын калыптандыруу окуучулар үчүн абдан маанилүү. Бул баланын жакшы билим алуусуна чоң таасир этет. Юсаиттин «Келгиле окуйбуз» долбоорунун алкагында 5 базалык окуу көндүмүн ийгиликтүү өздөштүрүүгө арналган заманбап жана инновациялык усулдардан, көнүгүүлөрдөн турган 10 окутуу колдонмосу иштелип чыгып, 400'дөн ашуун улуттук тренер жана 7000'ге жакын мугалимге дал ушул модулдарды колдонуу боюнча тренингдер өткөрүлдү. Натыйжада долбоорго катышкан 900 мектепте же 216 000'ден ашуун башталгыч класстын окуучуларына жаңы ыкма менен сабак берилүүдө. Ошондой эле Кыргызстан боюнча 145 методистке, мугалимдерге усулдук колдоо көрсөтүү боюнча 4 механизмдин негизинде тренинг өткөрүлдү. Баланын окууга болгон кызыгуусун арттыруу үчүн Юсаиттин «Келгиле окуйбуз» долбоору китептерди классификациялоо боюнча электрондук куралды иштеп чыгып, аны Билим берүү жана Илим министрлиги колдоду. Окуучу деңгээлине жараша китеп окуганы өзүнө болгон ишенимин жогорулатат. Долбоордун алкагында эмитен эле 2169 китеп окуучулардын жаш курагына жана классына жараша классификацияланды. Китеп окуу маданиятын калыптандыруу үчүн ага ата-энелерди дагы тартуу зарыл. Юсаиттин «Келгиле окуйбуз» долбоорунун көмөгү менен 97 000'ден ашуун окуучу жана алардын ата-энелери мектептен тышкары учурда окуу көндүмдөрүн жогорулатуу боюнча тренингдерге катышты. Долбоордун экинчи этабында Юсаит 1 200 000 нускадагы китеп басып чыгарып, мектептерге жана китепканаларга таратуунун алдында турат. Китеп окуу маданиятын башталгыч класстан тарта калыптандыруу келечекке чыгармачыл, эркин ой жүгүрткөн жарандарды тарбиялайт. Юсаиттин «Келгиле окуйбуз» долбоору балдарды китеп окууга жана окуганын анализдөөгө көмөкчү болгон колдонмолорду өнүктүрүүдө негизги ролду ойноду. Келечекте дагы өлкөнүн билим берүү багытындагы аракеттеринде өз салымын кошот.